رمضان يا رمضان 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 بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Райымдуу, мээримдүү улуу Аллах Тааланын исминен баштап жаратканга мактоо айтып, пайгамбарыбыз Мухаммад алейхиссаламга салам жолдогон соң баарыңыздарга Кудай Тааланын тынчтыгы, амандыгы болсун. Баарыңызга Кудай Таала илим эшиктерин Рамазан айында ачып, көптөгөн пайдалуу чоң илимдерди Кудай Таала бизге насип кылсын деп дуа кылабыз. Анда эмесе бүгүн биздин атайын берүүбүзгө Ош облусунун касынын кеңешчиси Акимбай уулу Аскар устазыбыз биздин эфирибизге кош келдиңиз. Анда эмесе сиз менен Кудай буйрса ушул ардактуу кесип ээлери болгон мугалимдердин кадыр баркы тууралуу кылмакчыбыз. Албетте пайгамбар алейхиссалам өз сөзүндө айткандай, менин жөнөтүлгөнүмдүн максатында бир максаты бул мугалим катары жөнөтүлдүм, элге илим берүү үчүн деп бир чекесинде айтып кеткен. Анда эмесе сөз сизде, келиңиз. Bismillahirrahmanirrahim. Mehrimdүү, райымдуу, боорукер Кудай Тааланын аты менен баштайм. Ассаламу алейкум, урматтуу мусулман бир туугандар. Биз дагы эле Рамазан айындабыз. Алла Таалам туткан орозоңуздарды, кылган ибадатыңыздарды, Кудай Таала менен сыр болгон бардык жакшы ибадаттарыңыздарды, дуа тилектериңиздерди Кудай Таалам кабыл кылган болсун. Бүгүн өтө жакшы бир темаларды тандапсыздар. Бул баягы биздин агайларыбыз, эжекелерибиз, кадырлуу ошо кесиптин ээлери, жогоруда айткандай пайгамбарыбыз да айткан экен, иннама буисту муаллиман, мен мугалим болуп жиберилдим дейт. Бул пайгамбар кесип экен. Мугалимдик бул пайгамбар кесип экен. Жалпысынан пайгамбарыбызга биринчи түшкөн аятты эле карасак, ошо баягы Меккеде пайгамбарыбыз нур тоосунун башында Хира үңкүрүндө болгон мезгилде пайгамбарга Жебрил келип, Жебрил периштенин дагы Аллахтан алып келген биринчи буйругу икра болгон экен, оку деген экен. Башка бир хадис кудусиде ман арафа нафсаху факад арафа раббаху. Ким өзүнү таанып, окуп билген болсо, ким экенин билген болсо, Раббисин тааныйт дейт. Биз качан окусак, үйрөнсөк, билсек гана ошол анан ошол баягы чыныгы Аллах Тааланын бар экенин, бир экенин билет экенбиз. Бул дагы ошол эле баягы мугалимдиктин эмнеси экен, ошол эшиги менен гана ошону тааныйт экенбиз да. Алла разы болсун. Устаз, айтсаңыз, деги эле биз мугалим дегенде кимди түшүнөбүз? Мугалим дегенде жанагы эле баягы саналуу гана адамдарды түшүнөбүзбү? Жатайын ушул боюнча кеңири токтолуп өтсөңүз. Эми биринчиден мугалим дегенде бул биринчи пайгамбар кесип экен. Көп жерлерде ушундай бир семинарларда, ошо мугалимдер менен жолугушууларда айтабыз да, эгер мамлекет силерге акы бербесе дагы, силерге дүйнөдө жашаганга, акыретте дагы силер үчүн баягы даража катары ушу пайгамбар кесип өзү жетерлик экен да, жетерлик экен. Бирок бул мугалимдин да өзүгө жараша эмнеси бар экен, кадыр баркы бар экен. Бир мезгилдерде Союзда мугалимдер кандай болчу, азыркы мугалимдердин даражасы баягы кадыр баркы кандай болду, бул баягы айдан ачык көрүнүп турат да. Илгери баягы мугалим келатат дегенде, көчөдөн келатканда биз жолдун чекесинде урматтап турчубуз, же уялганыбыздан башка көчөгө басып кетчүбүз дегендей. Мугалимдин айткан сөзү бизге баягындай мойнубузга бир важиптай закон катары кабыл алып, бардык нерсени аткарчубуз дегендей. Азыркылар баягы канчанчы орунга түшүрүп койду. Эми бул мугалим демек биз бул диний болсун, бул баягы светский баягы Бөлбөстөн эле жалпы айтайлычы, деги эле мугалимдер дегенде биз светтик деп айтылат, негизи диний дейт. Эми ушуну жалпы эле айта берсек, Кудай буйрса, себеби бардык эле мугалимдер. Демек, кайсы эле бир аяттарга же хадистерге карай турган болсок, ушул мугалимдер бар жерден чыгат экен да. Мисалы, мына имамдардын көп колдонгон хадиси. Өзгөчө баягы адам уза тутканда жайга алып барып баягы жаназасын окуганда да айткан хадис бар да. Эмне дейт? Эгер адам баласы бул дүйнө менен коштошсо, бардык амалдары токтоп, 3 амал артынан жетип турат дейт. 3 амалы кайсы десе, биринчиси садака жария деп атат да, садака жария. Экинчиси пайдалуу илим дейт. Бул баягы дин болсун, башка болсун, бирок пайдалуу илим болсун дейт. Үчүнчүсү эмне дейт? Баягы балдарды жакшы имандуу тарбияласа, аркасынан дуа кылып турса дейт. Эми ушул үчөөндө дагы мындай карасак, мугалимдерди көрсөк болот экен да. Мисалы, бир адам жол оңдоп койду, же бир мектеп салып койду, мечит салып койду, же көпүрө салып койду, же бир чырпык тигип койду. Ошолордун жанында дагы мугалимдердин эмнеси бар экен? Бул мугалимдик кесип баягы садака жариянын ичинде эң жогорку эмнелерге
кошсок болот да. Биз 10 жыл ошол мугалимдердин колунда турабыз да. Ата энебиз алып келип эмнеге мугалимге тапшырып атат. Мугалимдердин неси менен себеби менен биз эмнени баягы дүйнөнү таанып атабыз дегендей. Ошол устаздардын, мугалимдерибиздин, агайларыбыз, эжекелерибиздин неси менен биз ак караны ажыратып атабыз дегендей. Бул эң чоң бир садака жарыя болуп эсептелет деп ойлойм да өзүм, жеке өзүм. Анан ошол эле эмне экинчи эмнесинде үзүлбөгөн сооптордон эмне бар экен? Пайдалуу илим дейт. Bir адам мугалим болуп неден физикадан кирсин, химиядан кирсин, биологиядан кирсин, башкадан кирсин, бирок бул баягы пайдалуу илим бергенде ошол менен биз жашообузду эмнебизди улантып атабыз да. Анан үчүнчүсү деле баягы өзүнүн баласы болбосо деле ата эне алып келип туруп мына сага деп туруп тапшырып берип атпайбы? Же баягы устаздарыбызга алып келип тапшырып атат. Бул сенин эмнең дейт, сөөгү сеники, эти баягы эти сеники, сөөгү меники дегендей кылып тапшырып берип атпайбы? Мына ошол сыяктуу 10 жыл ошол мугалимдердин, устаздардын колунда биз эмне болуп, аманат болуп, ошолорго бир бала өкүмдө болуп атабыз да. Эгерде ошол мугалимдерибиз ушул хадистерди жакшы түшүнүп, эгерде ушуга көңүл буруп, буга амал кылган болсо, эмне деген чоң эмнелерди аткарып атат да булар. Билбеген менен көп соопторду аткарып атат деп эсептейм да. Аллахым ыраазы болсун. Негизи эле мугалимдердин түйшүгү да чоң. 10 жыл ошол мектепте баардык биздин жарандарыбызды улутуна карабастан, уруусуна карабастан баардыгын текши окуп берип атат. Мугалимдерге Аллахым ыраазы болсун. Кимдир бирөөгө мугалимдердин кадыр баркы төмөн болгону менен же болбосо бааланбаганы менен бул албетте дин билген адам катары, динден аз маз түшүнүгү бар адам катары биз өтө бул Куранда да алардын окуялары келип атат. Пайгамбарыбыз хадисинде да мактап атат аларды. Бул эмнеге эле айтсаңыз, бул мугалимдердин айырмасы, мисалы илгери азыркы тактап айтканда өзүңүз айтып кетпедиңизби? Илгерки мугалимдерди көргөндө ушул окуучулар чекеге туруп, мунчукпай туруп калат эле. Бир сөздүн эки кылбайт эле. Азыркы мугалимдерге андай эмес. Ошонун кадыр баркынын түшүп кетишине мындай кандайдыр бир себеп болду. Илгеркилерде эми алар динди деле жакшы түшүнгөн эмес, баягы атеисттик системанын негизинде болгон, башка да болгон, бирок азыр динди деле түшүнүп атабыз, башка кылып атабыз, бирок эмне үчүн азыркы учурда мугалимдер урматталбай калды деген суроо болот ата. Мен ушул темага баягы суроого жооп бериштин алдын бир окуяны айтып өтөйүн да. Илгери бир жерде, бир эл жашаган жерде, коомдо bir больница бар экен да, ооруканачы. Анан оорукананын жетекчиси иштей албай кетет дейт, экинчиси келет, ал да иштей албай кетет, үчүнчүсү келет. Ошондо эч ким турбай коет. Анан комиссия келип, бул эмне болгону оорукана экен деп, анан баягында бир неме жарыялайт эми, конкурс жарыялайт, ким эмне кылат. Анан бирөө келет экен, бир жаш жигит келет дагы, мага бергиле ушул оорукананы, мага бир канча мөөнөт айтат, ошол мөөнөттү мага уруксат бергиле, мен ошол мөөнөттүн ичинде больницаны эмне кылам, оңдоп чыгам дейт экен. Эми баягы больница, оорукана дегенде оорукшанда да бирөөсү баштан, көздөн, ички орун адам, таза адамды деле оорутуп коет да. Ошонун чыдай албай кетишет экен да. Анан бул келип, анан ошол убакытта оңдоп, мындайча айтканда баягы өтө жакшы бир деңгээлге алып келип коет экен. Анан комиссия келип, анан баягы оорукчандар караса, баягы мурду кесилип кеткен, кула жыртылып калган, денеси буту сүйрөлүп калган деле баягы жылмайып калыптыр да, жылмайып калыптыр. Анан таң калыш, анан кийин баягы жетекчини чакырат экен. Оорукананчы чакырсанан кийин сен кантип ушунча бир убакыттын ичинде буларды оңдоп койдуң, мунун сыры эмнеде десе, анан бул айтат экен. Силер угасыңарбы, мен айтып берейин дейт экен да. Анан угабыз десе, анан бирден айтып баштайт экен. Мен келип дейт, бул оорукананы бүт изилдеп чыктым дейт экен. Ооруган адамдардын, баягы оорукчандарды изилдеп чыктым, буларды окуп чыктым дейт экен. Мисалы бир үй бүлөдө 10 бала болсо, ата энеси бир, атасы да апасы да бир болгон бир туугандар, 10 бир тууган болсо дагы бири-бирине эмне ички дүйнөсү окшошпойт экен да. Түстөрү бир аз окшошкону менен булардын ички дүйнөсү ар бир өзүнчө бир дүйнө экен. Көрдүңүзбү? Булар адамдар эмнеге окшош дейт экен, бул жанагы жигит айтат экен, адамдар бул китептерге окшош дейт экен. Бир физика, химия окшош болгондой, химия, алгебра окшош болгондой, мен буларды ар бирин окуп чыктым дейт экен. Окуп чыксам, буларга эмне жетишпейт экен, эмнеге мындай десем, буларга жетишпеген нерсе жок, бир эле нерсе жетишпейт экен. Баардык материал нерсе бар экен, бирок бир эле нерсе жетишпейт экен, буларга үмүт жетишпейт экен деп изилдеп чыктым дейт. Анан буларга эмне кылышым керек? Буларга үмүт бериш үчүн, буларды баягы дүйнөгө жашоого болгон үмүттү кантип ойготом деп анан ойлонуп олтуруп, анан өзүм ушундай жыйынтыкка келдим. Мен бир врач катары, доктор катары мен
эмне кылышым керек деп анан өзүмөн баштадым дейт. Мына оозумду дейт, эки тараптан дейт тарттырып операция жасаттым дейт. Жылмайып жүрүшүм керек турбайбы деп өзүмдү баштап эмне кылдым, операция жасатып анан жылмаюуга өттүм дейт. İçimen баягы турмуштун кыйынчылыгы, баардык нерсе болсо дагы ичимен күйүп атсам дагы сыртыма эмне кылып турушум керек? Дайыма жылмайып турушум керек. Адамдарга жылмайып тартуулашым керек турбайбы деп, адамдарга дем беришим керек деп туруп анан ошого өттүм дейт. Эртең менен чогулуш өтөм, 10-15 баягы өзүмдүн кол астымда иштеген кызматкерлер чогулуштум күнүнө. Анан буларга жылмайып чогулуш өтөм дейт. Ошентип олтуруп, буларга да жылмайып деген нерсени өткөрдүм дейт. Анан врачтар анан ооруган баягы оорукчандарга барганда булар менен жакшы саламдашып, жылмаюу менен мамиле кылып олтуруп, алар да дарылады дейт. Айтайын деген нерсе, демек бизде мисал бир мектепте ошондой бир проблемалар болуп аткан болсо, ошол мугалимдер олтуруп туруп бир өзлөрүн бир тараза коюш керек да. Тараза коюш керек. Тараза коюп бизде эмне жетишпей атат деп ошентип өзүнөн башташыбыз керек экен. Бул пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам бир хадисинде айтат. Эне деп атпайбы? Эне үй бүлөдөгү биринчи мугалим деп атат. Бир үй бүлөнү бир мектепке, окуу жайга окшото турган болсок, бул окуу жайдын биринчи мугалими эне деп атат. Биринчи пайдубал мугалим. Пайдубалы мугалим ба, эне болуп атат. Азыркы мезгилде мектептерди карасак, балким 90% аял болуп калды да, мугалимдерчи, эжеке болуп калды. Эркектер бир-эки эле сабактан сабак бербесе, баары кетип калды дегендей. Ошон үчүн бул аял заты эне болгондон биринчи ошол аял затыга бир тарбияны ошондон башташыбыз керек экен да. Ошол мугалимдин сыпаты кандай болуш керек, ошолорду өзүлөр баштап окуп чыгыш керек экен. Сиз айтканда мурун баягы союз мезгилде дин күчсүз болгону менен бир союз мезгилде бир идеология болушкан да. Ошол келечекте ким болуш керек, эмне болуш керек, мугалим деген бул кандай болуш керек. Ошонун негизинде буларга айлык аз болсо дагы баягы кесибин сүйүп, баягы патриот болуп жашаган да. Азыр ал нерселер азайып калды да. Азайып калды. Ошон үчүн биз кайрадан баягы түпкүлүгүбүзгө кайтышыбыз керек болуп атат да. Мурунку баягы эмнелерибизге, сезимдерди да ойготуш керек болуп атат. Ошон үчүн бул баягы айылда эмне дейт? Мектеп, анан мечит айылдын эки түркүгү деп коет экен. Мечит бул адамдардын, ошол окуучулардын эмнесин дейт? Жүрөгүгө нур берсе, жүрөгүгө болгон азык бере турган болсо, ал эми мектептеги мугалимдер баягы адамдын, ошол окуучулардын акыл, ошол аң сезимиге булар эмне кылат экен? Сугарат экен. Акыл несинде ошо илим берип, аң сезимин сугарган булар мектеп экен да. Экөө бириккенде гана эмне болот экен? Баягы куш эки канаты менен дегендей, эки канаты болуп, анан баягы учарат дегендей экен да. Бул бири-бириге муктаж болгон эки эмне экен да. Аллах ыраазы болсун. Деги эле ушул жерден бир суроо туулуп кетти да. Суроолор көбөйүп кетти аябай, бирок мен чекесинен берейин. Деги эле мугалимдердин да өзүнчө бир атайын бир сапаты бар экен да, мындайча айтканда. Ийгиликтүү адам болуш үчүн бизнес ар бир кесиптин өзүнө тиешелүү критерия деп коебузбу, ошондой болгон сыяктуу эле. Мисалы бизнесмендин өзүнүн негизги дайым аткара турган, көңүл бура турган зарыл аткара турган шарттар бар. Дагы бир куруучунуку өзүнчө, башканыкы башка дегендей, бул мугалим бул адам менен иштешип атпайбы? Адам тарбиялап, адамга ички сезим менен, мындайча айтканда акылын өстүрүш аракет кылып аткандан кийин булардын ийгиликтүү мугалим деп коелучу. Ийгиликтүү мугалимдин эң негизги сапаттарына бир токтолуп кетсеңиз. Кайсы бир улуттун бир жакшы сөзү бар экен да. Мына жакаң кир десе дейт. Жакаңдан кабар албай, жакаңды эле жөө бербей, мойнуңан кабар ал дейт да. Аябай жакшы. Бул эми баягы жаканы кир дегенден жуу бергенден пайда жок дейт да. Маселе, проблема каяктан болуп атат? Мойнундан болуп атат да. Көрдүңүзбү? Ошон үчүн бул мугалимдик, ошо мугалимдин башына турган, ошо мугалимдерди баягы тандап эмне кылган, кыскасы бул министрлик дейбизби? Ошо мугалимди коюп атканда же баягы директорду тандап атканда, кыскасы буларды биринчи ошо менен бир сүзгүчтөн өткөрүшүбүз керек экен да. Ошо жерге жарайбы, жарабайбы дегенде. Себеби бул кечиресиз, бул бир буюмдар менен, кечиресиз бир айбандар менен мамиле кылбайт экен да. Бул адам жетиштирет экен да. Адам жетиштирет экен. Биздин жашообуздун эң негизги мезгили ошо мугалимдерге аманат болуп тапшырып атабыз. Бул насип кылган болсо, мисалы 11 жылдыкты 12 жылга өтөт деп атат эми баягы нөлөө кошкондо. Ошондо бир 10 жылга элестетиңиз, бир 10 жыл ошол мугалимдердин колунда болуп атабыз да. Ошон үчүн бул мугалимдердин биринчи сапат маселеси бул өтө маанилүү экен да. Эгерде баягы
мыкты мугалим же ийгиликтүү мугалим азыр китепканаларда баягы китептер ушунча китептер көп чыгып атат да. Кече күнү эле Китеп Кежи деген китепканадан бир китептен карап атам. Баягы ийгиликтүү мугалим же баягы таасирлүү окуялар ушундай бир китептерде бир мугалимдин өмүр баяны жазылып атат да. Бир дини окуу жайдагы бир мугалим экен, тарбиячы мугалим экен. 200ге жакын бир окуучулар окуган бир медресе экен. Анан жаңы бир мугалим келет баягы жерге, бир жагы тарбиячы, бир жагы сабак берет экен, мугалим болот экен. Анан окуучулардын ичинен 1-2 баягы кичине бир адепсиздик бир иштерди кылып коет, жасап коет. Анан баягы мугалим кимдер кылды экен деп акыры ошентип акыры баягы изилдеп отуруп, анан табат баягы 2-өн табат дагы. Тапкандан кийин анан баягыларга жаза берүү учуру келгенде баягы бул эми эски заманда болгон окуу экен да. Анан баягы китепте баягы бала ошол окуяны өзүнүн башына өткөн нерсени мынтип жазып атат да. Ошонун ичинде мен да бар элем дейт. Анан 3 баланын ичинде мен да бар элем дейт. Анан баягы агайыбыз, устазыбыз келип, анан жаза бере турган мезгилде эмне дейт? Бир чуук алып келгиле дейт. Жоон болсун чуук. Анан алып келген мезгилде колубуз, бутубуз ушундай титиреп турат дейт. Эмне болот экен, кантип жаза берет экен деп турган мезгилде анан баягы чуукту алып келип туруп, колубузга карматты дейт. Карматып туруп, анан өзүнүн үстүнү, аркасын тосуп берди дейт. Чечип туруп, баягы үстү кийиминчи тосуп берди дейт. Ошол силердин кылган ишиңерге, ошол адепсиздикке мен себепчи болдум, мен күнөөкөрмүн деп мага жаза бергиле деп баягы аркасын тосуп бергенде ушунчалык таасирленип, ошол окуя ошондон кийин токтоду дейт. Караңыз. Демек, бул мугалимде болуш керек болгон сыпаттар өтө маанилүү нерсе экен да. Ички сезими өтө күчтүү болуш керек экен. Балдардын ар биринин оюн окуп, мындайча айтканда, сырткы көрүнүш менен тарбия эмес, ички көрүнүш менен аларга дүйнөсүн окуп, өзүнүн ички сезими менен тарбия бергенде өтө бул таасирлүү тарбия болот деген нерсени айтасыз эми. Мисалы, элестетсеңиз, ошол мектептин босогосунан, ошо дарбазасынан кадам коюп киргенден кийин бул чоңдунбу, бул байдынбы, бул эч бир нерсе айырмачылык экен. Ошол мугалимдерге ошол окуучу экен, аманат экен. Көрүңүз, ошону ошондо кабыл ала билишибиз керек экен. Кабыл алгандан кийин баягы ата-эне балдардын ичинен баарын тегиз карагандай, ошо балдарга да ошондой тегиз карай билиш керек экен, адилеттүү карай билиш керек экен. Ошолордун жан дүйнөсүн окуй билиш керек экен да. Жан дүйнөсүн окубай турган болсо, баягы баланын ичинде толтура проблемасы болсо, буга бир нерсени батыра албайт экен да. Ичин бошотуп, анан кийин баягы баштап балдар угуш керек экен. Жана жогоруда айтпадыкпы, бир больницаны кандай оңдоп койду дегенде. Балдарды бир жакшылап окуш керек экен да. Буга көрөгөч болуш керек экен. Көрөгөч болуш керек экен. Данышман болуш керек экен. Анан бул мугалим ошо нерсени жашаган адам болуш керек экен. Бир аалымдын айтканы бар экен. Мугалимдер кой сымал болуш керек экен. Мугалимдер куш сымал болбосун дейт. Неге дейт? Куш дейт. Ошо балдарына баягы талаадан таап, баягы алып келген несини, тамагыны кусу берет экен. Ал эми койлор ошо талаадан жеген чөптөрүнү баягы сиңирип, анан ошонун каймагын берет экен. Көрдүңүзбү? Мугалим ошо кой сымал болуш керек. Бул дегени баягы окуш керек, жакшылап өзүгө сиңириш керек, өзү жашаш керек, анан жашоосу менен анан окуучуларга эмне болуш керек? Тактап айтканда, айрыкча өзү ошол айта турган айрыкча бул тарбия жагытындагы агайларга, эжелерге кетип атат да. Тарбия берүү багытында мына Кудай буйрса мына эртең ыйман сабагы мына президентибиз айтып атат. Ушул жылдан баштап ыйман сабагы кирип баштайт дейт. Анын ичинде өзү ыймандуу болуш керек экен. Анан айта турган насаат жагай болобу, адеп сабак болобу, өзү биринчи адептүү болуш керек экен. Ошол нерсени өзү аткарып туруп, анан айтса окуучуларга демек таасирдүү болот. Куш сыяктуу жанагы эптеп эле бир жерден информацияны алып келе калып, интернеттен аяк бияктан чугуп, элдерге жөн эле келип айтып берсе окуучуларга ал таасирсиз. Жана куш сыяктуу болбой, кой сыяктуу бол деген мааниси максат койго окшош эмес. Койдун жанагы бул жерде каймак берген сыяктуу өзүнөн сиңирип өтүп, анан тияка окуучуларга деген максатты айттыңыз. Аябай жакшы мисал айттыңыз. Аллахым ыраазы болсун. Эми деги эле биз тарбия жаатында өтө биз ар бир адам муктаж. Бир азыр мугалимдер жагын айтып өттүк. Бул ар бир адам багы Чыңгыз Айтматовдун айткандай, адамга адам болуу, күн сайын адам болуу эң кыйын нерсе дегендей, өзүбүздүн айланып келе жанагы нафсибизди тарбиялап туруу эң негизги нерсе болуп атпайбы кайрачы. Ушул жерде айта кете турган нерсе, биз мына акыркы күндөрү светтик диний деп эле бөлүнүп калбадык. Болбосо биз ушул өнүккөн мусулмандардын эң алтын доору болгон учурларда Фарабилер, Ибн Сина, дагы башка чоң мына Өзбекстандагы
Ал Хорезмдеги мына Улукбек мырзалардын чыккан учурлары бир алтын доор болгон. Көрсө ошолордун мусулмандардын ийгиликке деги эле жетүүсү, мусулмандардын чоң сыйлыктарды алуусу, ошо эки илимди жалпынан эми чоңунан айтып коелучу, мындай жалпысынан диний илим анан светтик деп эки илимди бирге алып кеткендиги үчүн ушундай чоң ийгиликтерге жетишкен экен да. Мен суроом ушундай, агай, эки илимдин бири-бирине муктаждыгы, байланыштуулугу. Кээде биздин анча-мынча динден эми жаңы маалымат алган адамдар айтып калат. Бул Кудай Тааланын биринчи болгон парз илимди алыш керек, албетте алыш керек. Бирок ушулдан эртең кыяматта суралат экенбиз. Ал эми дүйнөви илимдерди бизге эч мындай эртең кыяматта деле сурак жок. Бул дүйнөдө кичине пайдасы тийсе тиер, тийбесе тийбер деп мындайча айтканда көңүл кош да. Ошол эле түрдө экинчи мына светтик илимди алган адамдар бул диний адамдарга гана тиешелүү илим. Бул бизге эч кандай мындайча айтканда жашоодо орду чоң эмес. Бул молдолор ошол дин жаатты жактап жүргөндөргө гана керек деп эки тарапта мындай кандайдыр бир ажырым байкалат да. Ушул нерсе боюнча айтсаңыз. Негизинен баягы илим дегендечи Кудай Таалам ушул жер жүзүндө бар жараткан нерсени бизге жараттыр да. Бул мусулман болобу, кафир болобу, башка болобу ошол адамзат үчүн жараттыр да. Анан Куранда эле баягы жогоруда айтканда биринчи эле буйругу окуу болот да, окуу болот. Ошол бул светский илимди окуйбузбу же баягы дин илимдерди окуйбузбу, бул айырмасы жок. Бул кайра эле келип адам үчүн экен да. Ошо бир китеп жазыла турган болсо, ошол деле адам үчүн жазылат экен да, адам пайдасы үчүн жазылат экен. Эми ошол мисалы элестетиңиз, бир айылдан бир 5-6 адам медицина тармагына окуй турган болсо, бир 5-6 адам дейлик, устачылыкка дейлик, мисалы 5-6 адам дагы мугалим тармакка, муну ошол илим деле ошол адам үчүн биздин ислам динибизде эмне болот, ошол парз болот да. Ошол медицина тармагына кетти, бул өзүнүн несини аткарып, келечекте ошонун кызматын кылыш керек. Эгерде бир адам ошол айылда кандайдыр бир ооруга чалдыгып, баягы каза болуп кете турган болсо, баягы адам өзүнүн ишин кылбаган болсо, кыяматта ошол адам дагы баягынын несиге шерктеш болуп калат дегенде, күнөөсүнө дегенде. Ошон үчүн бул илим, баягы мугалимдик, бул диний айтканда диний болсун, же баягы светский болсун, бул эч бир айырмасы жок экен да. Ошол эле баягы физика, химия деле биздин жашообузга керек нерсе экен. Муну деле Кудай Таалам өзү жараткан дейт. Кудай Таала өзү жараткан дейт. Ошондо эле мисалы Куранды казып чыксаңыз, же пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам хадистен казып чыккан болсоңуз, ошо баягы светский илимдердин баары, табият илимдери барып туруп ошонун несинен өзүнүн ордун табат экен да. Курандан мемесинен алынат экен да. Анан кийинки эле баягы эмне деп коебуз, диний эмнелер баягы сабаты начарлап баягы эмнеден алыстай баштаган мезгилде анан кийин бул дин илимдери, анан бул свет илимдери деп эки өзүнчө эле бөлүп алыппыз да. Тескеринче экөө бири-бириге ушунчалык муктаж экен да. Кандай мисалы светтик илимдери менен, ушу табият илимдери менен гана чектелген адам, бул адам эмне болуп калат экен, акыретке көр болуп калат экен. Дүйнө деп дүйнөдө кандай жашашы менен алектенип акыретке көр болуп калат дейт. Ал эми дин илимдери менен гана чектелип, светтик азыркы замандын ошо талабына ылайык ушул табият илимдерин таштап салган, заманбап илимдерди таштап салган адам эмне болуп калат экен, жашоого чолок болуп калат дейт. Акырет деп отуруп эмне болуп калат дейт, чолок болуп калат дейт. Мындайча айтканда, светтик илимдер менен чектелген адамдардан эмне пайда болот дейт? Бул баягы атеист адам пайда болот экен да, муну менен. Баягы динди таштап салып, бир гана ушул тармакка басым жасаган адамдардан эмнелер, атеисттер пайда болот дейт. Ал эми дин илимдери менен чектелип, свети баягы табият илимдери, заман талабына ылайык болгон бул илимдерди таштап салган адамдан фанаттар пайда болот дейт. Ошон үчүн эмне деп атат пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам, дүйнөнү деп акыретти, акыретти деп дүйнөнү таштап коюп ала дейт. Экөөнү илимден Кудай жараткан, тең ала кетиш керек. Экөөнүн тең үлүшүбүз болушубуз керек. Биз мусулман катары эч кур калбай, баардыгынан жакшылыктар бизге келген жакшы экен да. Мисалы бир колубузда Кураныбыз, бир колубузда компьютерибиз болгондой эле да. Ошентип эмне кылышыбыз керек экен, элге, динге кызмат кылышыбыз керек да. Демек, устаз, биз элге, жерге деги эле мамлекетибизге кызмат кылыш үчүн азыркы мына жаңы заманбап учурда турабыз. Өнүккөн, керек болсо башка өнүккөн өлкөлөрдө жалаң эле техниканын кнопка цифрализация деген сыяктуу керек болсо кара жумуштар деле кылынбай жалаң эле электрондошуп кетти. Биз деле кайсы бир багытта Кудай буйрса Кыргызстан ошол нерсеге жетет да. Ошол убакытка жеткенде биз такыр табият илимдеринен, светтик илимдеринен кабарыбыз жок болсо, биз өтө мындай өнүкпөй дагы деле ошол кээинки өнүкпөгөн мамлекеттердин катарына караң койдон калып кетишибиз толук мүмкүн. Ал эми динди такыр
чанып илгеркидей атеисттик системанын негизинде жүрө берген болсок биздин өзүбүздүн акыретибизге зыян. Мындайча айтканда өзүңүз жана башта жакшы мисал келтирдиңиз, куштун эки канаты сыяктуу дегенде бир жагында светтик илими, бир жагында диний илими болуп, акыры куш бийикке учкан сыяктуу адамдын даражасы гана көтөрүлөт бул нерседе. Эки жактан тең илим алуу даражасы көтөрүлөт. Биздин жаштарыбызга Кудай Таалам ошондой нерсени насып кылган болсун. Эми Куран аяттарын биз изилдеп, Ажазыл Куран деген өзүңүз билгендей атайын бир Курандын ичиндеги таң калыштуу Кудай Тааланын окумуш сыр кереметтери жашылган аяттар бар. Керек болсо ошол аяттардын да карасак, зоологияга байланышкан, математикага байланышкан, физикага байланышкан, астрономияга байланышкан толук илимдер бар да. Эгерде биз ошол астрономия, физика, химиялардан такыр кабарыбыз жок болсо, биз кантип менен Куранды ошонун ичинен түшүнүп, ачылыштар жасайбыз? Ал толук мүмкүн эмес. Ошон үчүн эки илимди бири-бирине уруштурбай, керек болсо бири-бирине мындай журулуштуруп, мусулман ким дегенде мусулман ошол баардык жактан өскөн, өңгөн. Мына биз качан болсо эле мына Кореяны мына курулуш жагынан азыр дүйнө жүзүндө номер 1 биринчи орунда турат. Япония ушул жактарды мисалы биз тазалык жагын, башка жагын дайыма мындай суктанып карайбыз. Технология боюнча, машина чыгаруу боюнча бизге Алла Таала тыюу салган эмес. Куран-ы Каримде да пайгамбарыбыздын өзүнүн сөзүндө деле кандай ушул машина заводдору ачылып, бир ачылыштар космоско чейин барган нерсенин мусулманга эч кандай чектөө жок. Болгону биз жалкоолугубуздан же болбосо же динди кыйратып окуй жүрбөй атабыз, же светтик жакта окуй кыйратып жүрбөгөн үчүн ушундай нерселер болбой атсак керек деп өзүбүзгө мындай бир аз күнөөнү койсок туура болсо керек. Курандан ошол мен бир аятты окуп калдым эле. Бул ошол биология боюнча экен, агай. Бизге айылда мектепте окуп жүргөндө ушул эжекебиз ушул суроону берип чыгып кетет эле да. Бул баягы өтө баягы глобалдуу суроо деп, аягы жок, түйү жок суроодон калып кетчү. Бирок биз Кудай буйруп мен мына өзүм ислам университетинде ошо окуп жүргөндө тафсир сабагы жаңы киргенде ошо 3-курста курста жообун таап алып аябай сүйүнгөмүн да. Тукум биринчи жаралганбы, тоок биринчи жаралганбы деп эле бизге ушусун айтат эле. Эгер тоок энеси биринчи жаралат, тоок дей турганбыз, тоок кайдан пайда болот? Тукум, жумуртка мындай айтканда. Жумуртка кайдан пайда болот? Анан тоок тууп кетти. Ичи кылса жооп мынантип айланып тура берет да ичик. Анан ушул 29-чу паранын ушу аягынан ушул аятты окуп калдым. Астагфирулла, ва мин кулли шайин халакна заужайн лааллакум тазаккарун. Биз баардык нерсени жуп-жуп, пара-пара эки-экиден жараттык. Балким ой жүгүртөрсүңөр деген аятты окуганда тык ушу мээме келе түштү да. Кудай Таала тоок менен корозду жараткан турбайбы биринчи? Анан кийин жумуртка пайда болгон турбайбы? Өзү деле Нух алейхиссалам деле жана кемесине чыкканда аял эркектен кылып бирден тизет го, кийинки урпак уланып кетишин. Кудай деле Адам атабыз менен обени өзү жаратты, анан урпактар таркалды. Керек болсо мына биз турган дарактардын да ичинде аталык энелик деген нерсеси бар. Ак, кара, ай, күн, түн, иши кылса жалгыз нерсе өзү бул жашоодо жок экен, теги эле. Бир гана жападан жалгыз бул улуу Аллах Таалага гана жарашат экен, жалгыздык. Калган нерсенин баардыгы эки-экиден. Таштын да керек болсо жансыз таш деп коебуз, эркек уркачы бөлүнөт экен ошол дагычы. Ошон үчүн бул биология жагынан алынды. Эгер астрономия жагын ала турган болсок, андай биздин Алла Таала Куран-ы Каримде канчалык айткан. Ошо мен ушул аятты окуп коеюн, анан да сизге сөз uzatайын, уста уруксат берсеңиз. Ушул Куран-ы Каримде дагы ушул окуп жатканда Алла Таала бир жерде Роббул Машриқ вал Магриб. Алла Таала бир чыгыштын бир батыштын ээси деп келет экен да. Ал эми түшүнүктүү. Биздин чыгыштан күн чыгат, күн батышка батат. Роббул Машриқайн вал Магрибайн. Алла Таала эки чыгыштын эки батыштын десе, бир аз ойлонобуз да, ай менен күндүн чыгышы эки чыгыш, ай менен күндүн батышы эки батыш деп түшүнөт экенбиз. Анан бир жерде Роббул Машариқ вал Магриб дегенде ушу башыбыз бир аз катып калат да. Алла Таала чыгыштардын жана батыштардын Раббиси, ээси дегенде ушул астрономия илими өнүгө электен мурда 14 кыл мурда Кудай Таала айткан экен. Ушу батыштардын көптүгүн, чыгыштарын көрсө бул күнүбүздөгү ушул 363-365 күндү Алла Таала мурда эле айтып койгон экен. Ар бир күн чыкканда кечеги орду эмес. Бир аз огунан жылып бүгүнкү 12 апрель башка күн, 13 апрель күн чыгышы башка күн. Күндүн батышы деле ошондой деп бизге убакыттын жылып турушун Кудай Таалам илгери эле айтып койгон экен да. Эми Куран-ы Каримде мындай илимий аяттарды ала турган болсок толтура. Ошо мугалимдик жөнүндө бүгүн сүйлөп атабыз. Бул мугалим болуу да өтө оңой эмес. Канчалаган кыйынчылык, мээнеттерди кечирет. Бул кыйын нерсе экен. Ошон үчүн
мугалим дегенде бул жалпы эле адам баласын ушул караңгычылыктан жарыкчылыкка алып келе турган деп жакшы ниет кылып ушундай айта берели. Мугалим дегенде бул ушул пайгамбар өзү мугалим болуп жөнөтүлгөн болсо, биз пайгамбардын сыпатынан сыпаттансак өтө сүйүнүчтүү нерсе экен. Эми устаз, мен дагы ушул жана мемлекет мен да бир-эки нерсе кошуп койсом болобу? Эжазды Куранды утпайсызбы? Жакында жарыктар деген бир китеп чыкты. Арабчасы ламалар деп которма. Ошондо бир мезгилдерде могу сайыздын учурунда молдолордо мындай бир сөз болчу да, жерде эмне көтөрүп турат дегенде өгүз көтөрүп турат, анан балык көтөрүп турат деген сөз. Өгүз, балык көтөрүп турат деген сөздөр имамдарыбыз, дамларыбыз ошону айтчу да. Анан бугандан кийин мугалимдер же башка эмнелер, мына көрдүңбү? Бул молдолордун мемеси ушундай деп. Анан бул китепте мондай өтө жакшы бир чечмелептир да. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламдын бир күн ушундай сахабалар менен мажлисте отурса, таш, кандайдыр бир таш кулагандай бир үн чыгат экен да. Анан сахабалар анан, "О, Аллахтын элчиси, эмне болду?" десе, 70 жылдан бери томолонгон таш тозок түбүнө түштү дейт. Десе анан баа сахабалар деп калат экен, анан бир убактан бир ошо мажлиске бирөө кирип келет экен. Анан пайгамбардан уруксат сурап, "О, Аллахтын элчиси, уруксат берсеңиз бир кабар айтып коюн. Баягы 70 жашка кирген мунафык өлдү" дейт. Дегенден кийин баягы сахабалар түшүнөт, пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям баягы таштан максат ошол мунафыкты максат кылган турбайбы деп анан түшүндү дейт. Эгерде жана сахаба кирбегенде, баягы сөздү айтпаганда, бул ошол жерде эмне көтөрүп турат деген суроого пайгамбар жооп берген экен. Ошол суроого жооп бергендей болуп калып кетет дейт да. Ал кандайча десе, пайгамбардан бир күн сураган экен. Жер каякта турат я Расулалла дегенде, мына бизди көтөрүп турган жер каякта турат дегенде, бир сапарында эмне деген экен? Жер балыктын үстүндө турат деген экен. Анан башка бир ай өтө, канча убакыт өткөндөн кийин кайра бир башка мажлисте кайра сурайт экен. "О, Аллахтын элчиси, биздин жашап турган бул жер каякта турат?" дегенде пайгамбарыбыз эмненин үстүндө? Өгүздүн үстүндө турат деп жооп берген экен. Анан ошол хадис ошойдон калып калган дейт. Анан биздин кийинки баягы дин алымдарга баягы чечмеленбегендиктен түздөн түз түшүнүшүп, же карапайым калкка ошо түшүнүк, эмне жерди астында бир өгүз бар, же бир балык бар, анан көтөрүп турат деп түшүнүп болуп калган экен. Муну жанагы китепте мындайча сонун бир чечмелептир да. Адам ушунчалык баягы ыраазы болуп кете тургандай бир эмне менен чечмелептир. Эки түрдүү эмне менен, илим менен чечмелептир. Биринчиси жана сиз айткандай астрология менен чечмелегенде дейт, адамдар мына азыр баягы мемеде задектер бар да, жылдыздар бар. Баягы жер өзүнүн огунда айланып атат дейт. Ва куллун фи фалаки ясбахун. Ар бир нерсе өз огунда айланып атат дейт. Ошол баягы жер айланып келип дейт, биринчи балык жылдызынын үстүнө келген дейт. Балык жылдызы. Баягы жылдыздар, топ жылдыздар бар экен да. Ошолорду туташтырганда, баягы балык окшогон бир келбет пайда болот экен да. Буну балык жылдыз деп коюшуптур дейт. Астрологторчу. Ошо балык жылдызынын үстүнө келген эле дейт. Муну эми баягы чөлдө жашаган арабтар бул балык жылдыз деп түшүнбөйт да. Пайгамбар эмне деп жооп берген? Кыска эле балыктын үстүнө турат деп айткан дейт. Анан бир ай өткөндөн кийин баягы аралыкта ошондой экен да. Кайра башка бир мажлистен бирөө сурап берет. "О, Аллахтын элчиси, жер каякта турат?" дегенде, "Букачардын үстүндө турат" деп айткан дейт. Баягы букачар деген букага окшогон баягы немес келбет пайда болгон баягы жылдыздар бар экен да. Ошонун үстүнө келген дейт. Көрдүңүзбү? Ошентип чечмеленген дейт. Экинчи бир география тарабы менен ала турган болсок, адамдардын жашоосу эки түрдүү жерде жашап келет дейт. Бири суулуу жерлерде, океан, деңиздердин боюнда жашап келет дейт. Экинчиси ушундай куракта жашап келет дейт. Океандын боюнда жашап келген адамдардын тиричиликтери дейт, балыктар менен болот дейт. Балык уулайт, аны баягы сатат, ошонун тиричилиги ошо менен болот дейт. Көбүрөөк ошонун тиричилик дейт. Ал эми куракта жашаган адамдардын жашоосу эмне менен дейт? Бул баягы мал чарбачылык менен дейт. Ал эми мал чарбачылыктын символ катары өгүздөрдү колдонушкан дейт. Өгүз. Мунун баягы этин колдонот, мунун эмнесин күчүн колдонот деп ошол өгүздү менен кылышкан дейт. Анан буларга адамга суроо берилсе дейт, адамдардын жашоосунун негизги кирешеси эмне менен десе, балык менен өгүз деп жооп берилген дейт. Адамдарды дегенден жерди эмне көтөрүп турат дегенде, өгүз менен балык көтөрүп турат деп жооп берилген дейт да. Муну бизден кийин баягы карапайым элге баягы сөз ушинтип өтүп, жерди эмне көтөрүп турат дегенде, өгүз менен балык деп жооп берип коюшкан дейт.
Мунун астында баягында эмне бар дейт да, сырлар жатат дейт. Ошол чечимленбей калып кеткен. Калып кеткен дейт да. Көрүнүзбү? Эми баягы заман картайса дагы Куран акыйкаттары же пайгамбарыбыздын керемет сөздөрү бул баягы акырындап ортого баягы эмес чыгып атат да. Дагы бир хадис менен жыйынтыктайын сөзүмдө. Мисалы пайгамбарыбыздын хадисине кийинки баягы мусташиктер деп коет, дин душмандары критикалап келет да. Кайсы хадисине баягы хадисил мустайкыз дейт. Жаңы ойгонгон, уйкудан ойгонгон деген баягы хадиси бар да. Пайгамбарыбыз дейт: "Мен истайказа мин манамихи фала ягмисана ядаху илалма." Ким ойгонсо дейт да, уйкусунан ойгонсо дейт, колуну бир идишке салбастан барып баштап колду жууп, анан идишке салсын дейт. Айна батат ядуху дейт го, колу каякта кыдырып жат жүргөнүн билбейт деген хадисте бул баягы дин душмандары мына көрдүңөрбү? Мухаммед үммөтү таза эмес булар. Ошо колунан чыга албайт деп ошону критикалап келет да ошого чейин. А муну илим изилдеп көрсө, адам кечинде уктаганда дейт, адам көзүн жумуп уктаган мезгилде дейт, баягы бүтүндөй денесинен баягы клеткалардан адам денесинде тешикчелер болот дейт. Ошол жактан нелер чыгат экен, микробтор бөлүнүп чыгат экен да. Бөлүнүп чыгат экен. Бул бетинде деле, мойнун тырмаса деле баягы эмне, баягы чыккан микробтор ошо баягы тырмактарга бүт толот экен да. Көрүнүзбү? Анан баягы ошону менен бойдон барып туруп, эртең менен же баягы кечинде туруп, уйкудан ойгонуп туруп, идишке колун сала турган болсо, баягы микробтор идишке эмне болот экен, жугат экен. Ошо менен адамга оору пайда болот экен да. Муну пайгамбарыбыз эмне деп атат? Колу каяда кыдырып дегенден максат баягы микробтор жугуп калат. Ошон үчүн эртең менен турганда же баягы түнү ойгонгондо колду 3 жолу жууп алган болсо, баягы эмнеден кутулат деген хадис экен да, көрдүңүзбү? Рахмат, Аллах ыраазы болсун. Анда эмесе айтсаңыз, Аскар устаз, ушул биздин мугалимдерге болгон айта турган кеп кеңештериңизден болсо айта кетсеңиз. Биринчиден мугалимдерибизге бул мектепте болсун, же диний окуу жайдагы мугалимдер болсун, Алла таалам ыраазы болсун, ошончо кыйынчылыктарды көтөрүп, сабыр кылып, бизди окутуп дегендей, канча окуучуларды, талабаларды окутуп дегендей, Алла таалам ыраазы болсун. Бирок ушул агайларга, эжекелерге менин жеке өзүмдүн бир сунушум, биз өзүбүздү бир талдап көрсөк, бир таразалап көрсөк, биз чындап мугалим ошо мектепте айлык алып атабыз, же медреседе айлык алып атабыз, кызмат кылып атабыз, бирок мугалимдин ошол кесибине кадырлап, бартап, ошонун кадырына жете алдыкпы? Бир өзүңүздү бир таразалап көрсөңүз. Анан мондой бир сизге бир сунуш. Siz ошол балким 10 жыл, балким 20 жылдан бери ошо мектепте иштеп жүрөсүз. Өзүңүздү ошол окуучулардын арасына бир коюп, ортого коюп туруп, өзүңүздү бир таразага кое аласызбы? Мындайча айтканда бир кутуча даярдасаңыз, анан ошо кутучага өзүңүздүн сүрөтүңүздү жабыштырсаңыз, анан бир жарыя жазып койсоңуз, мен киммин, мен жөнүндө бир эмнеңерди баягы суромжулоо жүргүзсөңүз да өзүңүздө. Анонимдүү негизде кабыл алынат. Пайдасы, зыяны, мындайча айтканда, сиздин ошол чындап ошо мектепте ийгиликтүү мугалимсизби, же сиздин кемчиликтериңиз барбы? Ошону өзүңүздү бир таразалап көрсөңүз, ошондой кыла алабызбы? Анан ошо мени ачканда, кутучаны ачканда, сизге бирөөлөр элдин астында ошол окуу берсе, ошо чыдай аласызбы? Ал кыйын албетте. Бирок биз каалабайбызбы, эртең кыяматта ошол окуучулар менен маңдай теске келебиз. Ошол балдарга биз чындап мугалим боло алдыкпы, татыктуу бир мугалим боло алдыкпы дегенде. Анткени бир мисал айтайын, дейлик бир Батыр деген бир агай мектепте адабият сабагынан кирет экен. Анан көптөгөн класстарга адабият сабагы кирет, бирок адабият сабагында отурган окуучулар адабият сабагы эмне экенин көп билбесе дагы, ошол Батыр деген агайдын армияда служба кылганын жакшы билет экен. Түшүндүңүз да? Кээ бир агайлар же мугалимдер окуучулардан сурасаңыз, бул агай ким десеңиз, же мен киммин десеңиз, сизди сонун кылып сүрөттөп беришет. 10 жылдан бери сизди өтө жакшы таанышат. Бул агай дайыма мектепке кирет, сабакка кирген мезгилде баягы биринчи бүгүнкү теманы жазып коет да, ошо менен чыгышка жакындагандан кийин тапшырманы жазып койгон мугалим катары сизди таанышы мүмкүн. Сизди ким тааныйт? Сизди окуучулар өтө жакшы тааныйт. Ошон үчүн келиңиздер, биз өзүбүздү бир жоктоп көрөлү. Биз чындап мугалим боло алдыкпы? Чындап ошо пайгамбар кесибин аркалай алдыкпы? Ошого татыктуу боло алдыкпы? Анан кийин биздин ордубузду өзүбүз жакшы билет экенбиз анан. Эгерде кемчилик болгон болсо, өзүбүз ондогондон эмне кылалы, баштайлы. Өзүдөн баштайлы. Эгер бир эне үйдө
татыктуу бир эне боло албай аткан болсо, бул мектепте жакшы бир мугалим боло албайт деген билгизет. Рахмат, Аллахым разы болсын. Аскар устаз, биздин эфирге келип маек көрпөңүзгө Аллахым разы болсын. Алтын кеңештериңизди айттыңыз. Анда эмесе, урматтуу көрүүчүлөр, Умар разияллаху анхунун сөзү менен сөзүбүздү жыйынтайлы. Ал зат айткан экен: "Хасибу анфусакум кобла ан тухасабу, вазину кобла ан тусану" деп. Өзүңөрдү өзүңөр эртең Кудай Тааланын алдына барып отчет берип, сурак берерде мурда бир сыйра ушул дүйнөдө деле өзүңөргө бир отчет берип, алды аркаңарды карап алгыла. Сооптуу иштериңерди дагы, баалуу иштериңерди дагы кыяматта эртең Кудайдын барып таразасына коюлардан мурда бул дүйнөдө деле бир аз алды артыңарды карап сооптуу иштерди жасап алла дегендей, биз дагы ар бир мугалимдер, жалпы эле мугалимдер албетте бул ардактуу кесип ээлери. Бирок ошол ардактуу кесипке жетүүдө максат ушул устазыбыздын кеңештерин алып, ушундай методдорду колдонсок, албетте ийгиликке жетебиз деген үмүттөбүз. Аллахым баардык Кыргызстандагы ардактуу кесип ээлери болгон мугалим агайларыбыздын, эжекелерибиздин өмүрлөрүнө, ырыскыларына, билимдерине Кудай Таала береке берген болсун. Ушул аткарган иштери менен Кудай Таала бул дүйнөдө да акыретте дагы сыйлыктарын берген болсун деп биз коштошобуз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. رمضان يا رمضان رمضان يا